Бир аз болсо жүрөктөрдү тынчыткын айым. Эмне болсо, ал болду, өттү кетти, өттү, ага кейибей эле койгула, болду. Жаман кылсаң да өттү, жакшы кылсаң да өттү, бүттү. Ал нерсе жок уже, мына ал нерсе жок. Аны такыр эле ойлобой эле койгула, көчө болуп чыгат. Эми бүгүнкү мындай окшобойт. Ошол себебинен эртеңки менен жашаганды токтотуңуздарчы. Тобоңо, күнөөңө тобо кылдыңбы, болду. Кылбайм дедиң, бүттү. Тобо кыл, болду. Өткөн ишке салават. Эми, субханалла, келечек болсо мына же болбосо бүгүнкү күн, мына азыркы данный момент, бул сеники менен меники. Бүгүнкү күнү, субханалла, Алла Таала каалагандай, пайгамбарыбыз көрсөткөндөй жашаганга аракет кылалы. Качан Алла Тааланын алдына биз барганыбызда, Алла мына бүгүнкү менен, мына бүгүн өлсөк, мына бүгүнкүнү айтат дагы мүмкүнчүлүк.